Ассалому алейкум, урматтуу Нуркей YouTube каналынын катталуучулары! Кутмандуу кучу кечиңиздер менен, достор. Бир мындай сразу баштап кетеличи, кандай болот экен. 2014 Hyundai Solaris, 1.4 механика, достор, кеттик. Страховкасы мартка чейин, бирок ограничение экен, коштуруп аласыздар. Бир 3000-5000ге чейин акча кетет. Өзүнүн тааныш браттын атында дейт. Так, кеттик, көрүп турасыздар. Баасы боюнча мен сиздерге бир сыйра айта берейин, сиздер сыртыны карай бериңиздер. Сыртында, так, могу жеринде бир кетти. Сол жак жагын көрдүңүздөр. Баасы боюнча, туугандар, 370 000 плюс жакшы торг болот. 370 000 плюс жакшы торг. Бампер менен крыло эки. Могу крыло целый эле экен, могу жагы. Көрүп турасыздар. Анан крыло, эшикте дагы царапинасы бар и стойкада. Баллондору средний абалда. Алдын аркага, арканы алдыга алмаштырып койсоңуздар болот, туугандар. Документин айттым. Баасы боюнча 370 000, а? 370 000 плюс торг болот, туугандар. Анан мен сиздерге ишеничтүү таксопаркты сунуштап өтөйүн. Таксопарк боюнча Атаман таксопаркы. Парктын проценти 2,5%. Таксиге керектелүүчү бардык документтерди жасайт. Акча чечүүдө эч кандай проблема жок. Через Яндекс заправка кылсаңыздар дагы процент албайт. Сиздин чечкен акчаңыз бир 10-20 секундтун ичинде картаңыздарга түшөт. Андан сырткары булар бир айда эки жолу оюн уюштуруп атат. Сиздер дагы катышып, ошол оюнга мындай приздерди алсаңыздар болот, туугандар. Таксиге керектүү баардык документтерди жасайт. Яндекс, Сити Мобиль, по всей России регистрация кылат, достор. Баардыгыңыздарга сунушту өтөбүз. Машина боюнча көрдүңүздөр. Так, эми ички салонун сиздерге бир сыйра көрсөтө калайлы. Бул жерде комплектация комфорт, 2014төрдүн комфорт комплектация болот. Ички салону бирок таптаза экен, эй. Охо, жылтырайт го, жылтырайт, бар жогу таза, эй. Көрдүңүздөрбү, сонун, э. Ручник иштебейт экен. Салону, чехолдору бар жогу ордунда, мынакей. Эми сиздерге биротоло мотор жагын көрсөтүп коелу. Машинени бирок идеальный жууп коюптур, вообще сонун жууп коюптур. Так, эми эки крыло тең алмашкан, краска болгон, фара алмашкан, көрүп турасыздар. Так, аккумулятору жаңы, мындай кыскасын айтканда, бар жогу ордунда. Эми акчасыга жараша, туугандар, 370 000 плюс торг. Так, мына ушундай. Кимдин көңүлүгө туура келсе, көрүңүздөр. Таксиге бар жогу даяр, страховкага кошуласыздар, сразу ишти кыла бересиздер, туугандар. Сиздер менен мен, Нурумбет Махаматалиев. Кийинки видеодон жолугушканча сак саламатта болуңуздар.